Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сүйлөө маданияты маселелерине арналган сөздүн көркү көрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү программада сүйлөө маданиятынын негизги элементтеринин бири дикция жөнүндө болмокчу. Сүйлөө маданиятыбызга телерадионун салымы, анчинен алып баруучулардын, диктор диджейлердин таасири чоң. Мурунку убакта дикторлор чоң сынактан өтүп, катуу талаптарды аткарчу экен. Көрүүчүлөр аларды үнүнөн жазбай таанып, сүйлөөнүн үлгүсү катары кабыл алышкан. Кыргыз радио телевидениесинин дикторлору Союз малында. Орто Азия боюнча эң эле күчтүү дикторлук мектеп болчу. Мурун республикада эфирге чыкканда радио болобу, телевидение болобу, жалгыз гана дикторлор, алып баруучулар окуса, азыр бүт эле журналисттер эфирге чыгууга аракеттенип жатат. Ар бир журналист кадрдын сыртында да, кадрдын өзүндө дагы, радиодо ар бир микрофондо журналисттер өздөрү алып баргысы келет. Ошондуктан бул сөзсүз түрдө журналистика факультетин бүтүп, журналист боломун, эфирге чыгам, деги эле эфир эмес, гезитке дагы иштейм дегенде бир кишиден барып интервью алсаң, балдырактап тилиң жакшы билинбей отурса, бул жакшы эмес. Россияда ошо дикторлор өнөрдү азыр эмгиче улантып келатат да. Анткени ушул азыркы алып баруучулар мурунку дикторлорду топтогон тажрыйбага таянып, ошону өнүктүрүп келатат да. Балким манерасы, алып барган манерасы өзгөрүшү мүмкүн. Балким алып барган формалары өзгөрүшү мүмкүн. Бирок жанагы эле дикция, жанагы эле дем алуу, жанагы эле так айтуу, туура айтуу деген эрежелер алар өзгөргөн жок да. Мурда кандай болчу эле? Сөзсүз түрдө өзүнчө бир көркөм совет, көркөм кеңеш иштечү. Өтө чоң конкурстук негизде гана кабыл алынчу. Алып баруучулук орунга, дикторлук орунга. Себеби эми болот да, кээ бирөөнүн үнү жарачу эмес. Себеби металлический деп коет, мындай жагымсыз үндөр болот. Болбосо бир өзү чоп-чоң эле болуп, мындай балдардын үнүнө окшоп чыйкылдап чыккан үндөр болот. Же болбосо бир эми болот ар кандай үндөрчү. Мына ушулордун баардыгына өтө чоң маани берүү менен, өтө чоң көңүл буруу менен карап туруп, анан эфирге чыгарышчу. Жанагы радио, телевидениелердин саны көбөйүп кетип, азыр мына контроль жок болуп калды таптакыр эле. Мени жаш кезимде эле академиялык Малдыбаев атындагы опера жана балет театрына Россиянын, деле Советтер Союзунун бүт жылдыздары менен концерт алып барганга чакырып калышты. Ошондо Петр Ильич Чайковский деген кишини А менен Ы'нын ортосунда Чайковский деп айтыш керек экен. Мен билбейм, аны Чайковский деп айтып койдум. Дагы мисалы үчүн Пададө дегенди Падодо деш керек экен. Азыр көптөгөн жеке каналдар ачылып атат да, телеканалдар, радио каналдар. Бирок алардын туура сүйлөөсүн эч ким көзөмөлдөбөйт да. Ал мурунку тажрыйбага таянышкан жок да. Россия каналдары бизге орусча сүйлөө маданиятынын үлгүсү болсо, биз кыргызча сүйлөө маданиятынын үлгүсү боло албай атабыз да. Теледе болобу, радиодо болобу, азыр бир топ чоң эле каталар кетип атат. Мурда биз бир сөздү туура эмес айтып койсок, бүт республикага биз чоң уят болгондой өзүбүздү сезип, ошол көчүдө басып баратсак, ушул сөздү мен туура эмес айтып алдым, мен жаңылып калдым, ушул сөз мындай айтылат турбайбы деп, кадимкидей бир-эки күн уялып, анан кийин ошону оңдогонго аракет кылып, аны биз деген өзүбүз деле билбестик менен айтып алабыз да кээдечи. Ошол үстүбүздөн, биздин үстүбүздөн Аблезим Ниязов деген айтып атпайбызбы, чыгаан ага дикторубуз бар эле. Ар бир уктурууларды угуп, анан ошо туура эмес сүйлөнүп калган сөздөрдү өзүнө баягы дептерине жазып алып, анан эртеси күнү бизди чакырып алып, ушул жерди туура эмес айтып албадыңбы? Мисалы үчүн ошо Закен Теңизбаев деген керели кечке Иванов деп келип, кечинде эфирге чыкканда Иванов деп койчу да. Анан ошол ар бир айтылган басым, кайсы жеринде, кайсы слогондагы басым, ошолордун баарын бизде кадимкидей текшерип турушчу. Анан ритучка убагында кээде бир көзүбүздөн кан, бир көзүбүздөн жаш кеткенде ил ачуубуз. Жаш кезибизде могу экини туура эмес кылдыңар, могу жердин логикасы туура эмес деп дайыма летучка болобу, планерка болобу, эфирде айтылган сөз, окулган текст дайыма айтылып турчу. Бизде сөзсүз түрдө дикторскийде словарьлар бар болчу. Словарь
ар бир басым коюлуп, ошол словардар кайсы сөзгө кандай басым коюлат, кайсы сөздү кандай айтыш керек, ошондон үйдө мындай эме словарды ачмайынча биз эфирге чыгыш өзүнчө бир уят нерсе болчу. Азыр мен байкап жүрөм да карап жүрөм. Ошол мен ошондой словарды мен эч жерден жолуктура албай атам да. Эң эле өкүнүчтүү нерсе. Ал ар бир алып баруучунун, ар бир диктордун болобу, ар бир журналисттин болобу, бул өзүнүн жанында жүрүүсү абзел. Ар бир дикторлук алып баруучулардын комнатасында словарь ударение деген болчу эле. Ошону карап, ошондон кийин гана эфирге чыкчубуз. Өзгөчө классикалык композиторлордун, өзгөчө классикалык жазуучулардын баарыбызга белгилүү, баарыбыз угуп билип жүргөн ушул аты жөндөрүн, ошолордун аты жөндөрүн айта албай, ошолор жазган чыгармалардын аты жөнүн айта албай атканыбыз бул өтө чоң уят нерсе деп эсептейм да. Азыр болсо келиштирип, мисалы үчүн Жалил Садыков дегенди Жалил Сыдыков деп чыгып атышат. Чолпонбай Түлөбердиев дегенди Чолпонбек Түлөбердиев дейт. Чолпонбек Базарбаев дегенди Чолпонбай Базарбаев дейт. Ошонун баары эле өтүп атат. Конституция, цирк, анан кийин абанын температурасы, вице-премьер-министр. Орусча жазуунун эрежелерин окуганда Ц менен Ждан кийин дайым ы айтылат деп окутчу. Цирк деп айтылат да, бирок биз цирк дейбиз. Орустун орфоэпиясын карап көргөндө Ц деген тамга Т менен С экөө бир Ц деген тамга болот да. Ошондуктан цирк деп айтылат да. Осы конституция деп айтылат. Кандай жазылса ошондой окуй турган болчу болсок, анда биз цирк деп, же болсо семент эмес, цемент деп окушубуз керек болчу да. Цдан кийин Е айтылбайт, Цдан кийин айтылат. Анан кийин Цдан кийин эгер И болсо, анда Цдан кийин ы деп окулат. Цирк деп, циркуляр деп окулат да. Бул эрежени билиш керек да. Социалдык дегенде социалдык дейбиз. Конституция дегенде конституция дейбиз. Туризм деп атабыз. Декабрь дегенде декабрь деп коебуз. Академия деп. Академия деш керек. Лидер деген сөздү кадимки эле лидер деп айтпай эле лидер деп атабыз да. Кыргыздын сөзүнө кирип кеткен, тилине кирип кеткен сөздү алсак болсок, мисалы үчүн идея деген сөздү идея деп атабыз. Идея деп жазылып эле турбайбы? Биз эмне үчүн идея дешибиз керек? Санта-Фе автомашинасы дегенде Санта-Фе деп коюп атабыз. Деп айта турган жерди Е деп айтабыз дагы, Е деп айта турган жерди деп айтып коюп атабыз да. Анан эми эфирден кетип аткан ассоциация деген сөздү биздин журналисттер таптакыр айта албайт. Ошон үчүн ассоциация, революция, конституция дебей ушу сөздөрдү жөн эле коюп койсо рас болот эле да. Бюджет деп койгондо филармония деп коюп атабыз. Турция деп коюп атабыз. Же муну айткандан кийин өзүндөй кылып айтыш керек, туура айтыш керек. Же болбосо, эгерде эфирден алып баруучулар, дикторлорду көрүп атканда, ушулар ушинтип айтпады беле, мына ушундай айтылыш керек деген сөз калат да элдин эсинде. Чет тилден кирген сөздөрдү туура эмес айтсак, балким бизге кечиримдүү деп эсептейт чыгарбыз. Ал эми кыргызча сөздөрдү туура эмес айтып атабыз да. Мисалы үчүн, демек деген сөздү демек деп айтабыз. Добуш деген сөздү добуш деп атабыз. Ош деген сөздү ош деп коюп атабыз. Сузак району дегенди Сузак району деп атабыз. Сатыбалдиев дегенди Сатыбалдиев деп айтып атабыз. Ал жерде жумшартуучу белги жок да. Ошол норма дегенди билбей калдык. Норма дегенди сактабай калдык. А биз бүгүн вице-президент десек, концерт десек, филармония десек, эртеңки биздин балдар дагы ушул тил менен чоңоет да. Бул мен айтар элем өтө чоң катабыз. Эң эле жөнөкөй нерсени айтайын. Автовокзалда болобу, автобус канчада кетет деген ошо диктор окуп турчу. Ошо темир жол вокзалын айталыбы? Ал жакта да диктор окуганы карап турчу, кандай окуп атат. Ошол эле аэропортто алалычы. Аэропортто кайсы рейс канчада учат экенин элдин баары тең билип турчу да. Анткени диктордун ошол тактыгы керек болчу. Ошол рейс канчада учат экен, кайсы рейс экен элдин баары так угусу керек болчу да. Ошондуктан ошол жерге чейин, мына ошондой уюмдарга чейин дикторлордун мааниси мындай чоң болчу да. Дикторлук институттун жок болушу менен бирге дикторлук өнөрдүн жетишкендиктери, анын топтолгон тажрыйбасы, андагы өтмөс салттуулук жок болуп бараткандай. Дикторлук өнөр дагы чоң эмгек менен жоопкерчиликти талап кылат.
азыр эч кандай жоопкерчилик жок. Эфирде ким кандай кааласа, кандай логикалык басым коюлат, кандай ошол техникасы, сүйлөө техникасы кандай болуш керек, татаал сүйлөм деген кандай окулат, жөнөкөй сүйлөм деген кандай окулат, кайсы жеринде аныктоочу, кайсы жеринде толуктоочу, кайсы жеринде кайсы жеринде баяндоочу, эч кимдин эч кандай иши жок. Мурунку дикторлор атайын кароодон өтө турган. Башкача айтканда саясий ката кетеби, маанилик жаттан ката кетеби, туура эмес сүйлөп коебу, буга жооп берчү. Сөзсүз түрдө категориясын чоңойтчу эмес, айлыгын көбөйтчү эмес, эч кандай бир сыйлык алчу эмес. Жоопкерчилик бар болчу. Азыр жоопкерчилик жок. Кандай сүйлөсөң ошондой сүйлө. Сүйлөй бер. Колуңан келгенче. Актерлордун, алып баруучулардын дикция чеберчилиги мыкты деңгээлде болуш үчүн спортчулар сыяктуу күн сайын түрлүү көнүгүүлөр менен машыгуусу шарт. Мүшкөлөр 40-га 40 куру калдырса, биз 40-га 40 куру калдырбай, ким 40-га 40 куру калдырат? Каламдай сразу. Мүшкөлөр 40-га 40 куру калдырат, мүшкөлөр 40-га 40 куру калдырса, биз 40-га 40 куру калдырбай, ким 40-га 40 куру алдырат? Атам баккан уйлардын көбүрөөгү сарала, азыраагы карала. Атам баккан уйлардын көбүрөөгү карала, азыраагы сарала. Ишенбесең өкөнүн бутуйларын арала. Эмне кыйкырып атасың, Батыр? Эмне кыйкырып атасың? Тебесин кара, тебешинесин санадын, тебекейин жерге алып. Давай, сразу кеттик андан кийин. Жакшы байды баш кылып, бүт баардыгын бүтчеккен айткандай бул кыргак төрт бөлүнү төрөптүр, Кудаяны жөлөптүр, жолдоштакка чүкөзү, Ниязбеги дагы бар айтпай койсок дагына. Эмне артикуляция? Бир күн иштебей калдың, уже артикуляция иштебей жүрөйүн. Головной. Тойга келген калың эл аны угуп чыргаптыр. Эсенгул, Ниязбек, Айтам сага Азизкеп, Бердикожо, Бердибек, Рыскулбек, Кожобек, Ажышеттен Алтынбек, Ормон Субан Сегизбек, Телегей Тегизбек. Чогу ий. Ал аралда да марал, бул аралда да марал, От экен маралга да арал, оттосун аралда да марал. Бадал арал, бадал аралда оттогон бала марал. Диктор алып баруучулар кандай сапат касиеттерге ээ болушу керек? Кандай моралдык жоопкерчиликти сезиши керек? Алып баруучулардын мен оюмча эң биринчи интеллектуалдык деңгээл болуш керек. Анткени көгүлтүр экран бул рентген. Эгерде сен текстке даярданбай чыксаң, бирөө жазып берген текстти дагы өзүңдүн жүрөгүң аркылуу өткөрүшүң керек. Өзүң түшүнүшүң керек биринчи. Өзүң түшүнүп, өзүң ошол логикасын туура коюп, ошол сүйлөмдүн техникасын сурат түшүнүп, мазмунун маңызын түшүнгөндөн кийин гана, өзүң түшүнгөндөн кийин гана телекөрүүчү менен радиочу түшүнө алат. Ошол адамдын жан дүйнөсүнө эле жараша болот. Жан дүйнөнүн үлүнү чыгыш керек. Мындайча айтканда, өзүнүн ошол ар бир диктордун өзүнүн жекече өзүнүн мүнөзү, көз карашы, билими, дарамети, акыл эси. Биз дагы ошол ар бир сөзгө чоң маани берип туруп, анан кийин көрүүчүгө, угуучуга ошол нерсени жеткизгенге аракет кылышыбыз керек. А сөзгө маани бербей туруп, биз деген эч качан бир чоң маалыматты биз жеткизе албайбыз элге. Жакшынакай кыздарыбыз бар, мындайчы. Көпчүлүгүн мындай жумшак, анан сулуу, анан аябагандай мындай бир биринчи орунга ошол өзлөрүн коюп коет да, мындайчы. Бул мен айтып атам, мен диктормун, анан мен ушундай деп атам деп, баягыреки бизде муну мындай айтканда, биздин кесипте мындай деп коет да, муну мындай туура орусча катуу айтканда, это муну бизде халтура деп коет да, мындайча айтканда. Кээде бир орто заар көрсөтүүлөрдү дагы теле алып баруучу аябай жакшы алып барса, ошол көтөргөн маселесин жүрөк аркылуу өткөрүп түшүнсө, сөзсүз түрдө ошол көрсөтүүнүн деңгээлин көтөрө алат. Теле алып баруучу жакшы болсо, ушул боорекил алып баруучу алып барат экен, бул жакшы көрсөтүү болуш керек деп, сөзсүз түрдө ошол көрсөтүүнү көргөнгө эл келет. Укканга радиочулар келишет. Элди тарбиялоочу бизбиз да. Анан кийин алардын көтөргөн жүгү, жоопкерчилиги ушунчалык улуттун астында, ушул биздин элдин астында, ушул элдин тагдырынын астында, бүгүнкү болуп аткан ар кандай тиги шарттардын астында өтө чоң жоопкерчилигибиз бар. Көп окуш керек. Көптү билиш керек. Көп окуп, көптү билген киши экрандан билинип көрүнүп турат. Бир нерсени билет экен, түшүнөт экен. Абу Байкыштын өңү жакшы болгону менен, үнү түзүк болгону менен
өзүнүн башында эчтеке жок экен деген сөздөр өтө эле көп угулуп жүрөт. Көрүнүп турат да, мындай көрүп турганда көрөсүң да, ушул кыз, ушул жигит азыркы менин маңдайымда сүйлөп отургандай кыз эмес. Андай жигит эмес. Мен көрүп турам, билип турам. Анын мүнөзү да андай эмес. Ал туруп туруп эле, такыр эле башка эле болуп эле, кой колоңдо башка эле болуп эле, беттеринде башкача жасашып эле, ооздорунда башкача жасашып эле, өзү болбой атат да. Аны эмне эле кыйналып атат деп чайналасың да. Эмне эле кыйналып эле, жөн эле отуруп туруп андан көрө акылды кошпойбу? Андан көрчү билимин кошпойбу? Эмне үчүн оозду кошуп атат, эмне үчүн беттерди кошуп атат деп мындай шайман болосуң да. Турмушта өз сүйлөө тажрыйбабызга ылайык айта бергенибиз менен эфир экранынан сүйлөө тактыкты жана жоопкерчиликти талап кылат. Андыктан алып баруучулар өз ишинде ар кандай сөздүктөргө, илимий булактарга таянуусу зарыл. Силердин диктордун кемчилдиги, жанагыны айтып сүйлөөдө болгон кемчилдиги фонетика илимин начар өздөштүргөн. Ошол фонетика илиминдеги сөздөрдүн басымы, мына орус тилдеринин басымы бир сөздү эки мааниге өткөрүп жиберчү сөздөр бар. Мука, мука, замок, замок. Ал эми кыргыз тилиндеги басымдар, мына сөз басымы сөздөрдү уюштуруучу гана касиетке ээ. Маанилик жактан. Өзүнө мүчөланган сайын бул түрк тилдеринде ошонун ичинде кыргыз тилинде басым сөздүн акыркы муунуна түшөт. Ал ошол улам мүчөланган сайын артты өстө жылып отурат. Ал эми бөлөк тилдерде айталык англис тилинде, орус тилинде, польша, поляк тилдеринде бул айталык алдыга деле, артка деле, ортосуна деле түшө берет. Мына ошондуктан сырттан кирген сөздөрдү өзүнүн басымы менен айтыш керек. Мисалы үчүн грузинче ламара, тамара деген атты тамара, тамара деп айтпайбыз да. Грузиндер тамара дейт, бул грузиндин царицасынын аты. Тамара бойдон кетет. Ламара болбойт, ламара бойдон кетет. Ошон үчүн ар бир чет тилден кабыл алынган сөздөр ошо кандай айтылса, так ошондой айтыш керек. Орус тилинде ударение жана алардын түшүш орду аныкталуучу өзүнчө дикторлук речке китепче бар. Кантип айтыш керек деген. Ал эми кыргыз тилинде андай жок болгондон кийин бул көбүнчө жанагы сөздүккө гана таяш керек болчу. Орфографиялык сөздүктө кандай айтылса, так ошого негиздеп басымды ошого ылайыктап колдонуш керек болчу. Мисалы үчүн инфляция деш керек. Бизде премьер деген сөздү айта алышпайт. Дайыма премьер деп кетет. Орусча премьер деген сөз, мисалы деген сөз. Мыдан кийин мягкий знак бар да, ошон үчүн премьер деп айтылышы керек. Дайыма премьер деп окушат. Бюджет деген сөз биздин кыргыз алып баруучулар үчүн бул чечилбеген нерсе. Сөзсүз түрдө бюджет дейт. Анткени бул бюджет деген сөз. Муну бюджет, республиканын бюджети деш керек. А биздикилер республиканын бюджети дешет. Блиц. Блиц дешет биздикилер. Муну блиц деш керек. Цирк деш керек. Биздикилер цирк дейт. Анан вице-премьер деген сөз бизде вообще вице дешет дайыма. Вице-премьер-министр. Бул вице-премьер-министр. Мен жазып да берем ал тургай. Бизге тиги заманада иштеп жүргөндө монтажный столго жазып койчумун. Вице деп жазылат, окулганда вит се деп окулат, айланып кетейин деп. Вице дайыма вице-премьер-министр деп окулат бизде. Анан дагы эми саясий деген сөз, саясий деп окуш керек, саясий дебейт, саясий деп окуш керек. Телевидение. Телевидение деген сөздөр дайыма кетет бизде. Телевидение дешет. Видение деген бул орус тилинен алынган сөз. Видение дебейт, видение дейт. Эгерде ошол тилдин өзүндө кандай айтылса ошондой айтылышы керек. Эгерде бизде андай болбосо, тиги тилде кандай айтылса, так ошондой айтыш керек. Анан өзүнчө эле чыгармачылык менен эле буруп алып эле каалашынча тиги айта берсе, ал иш болбойт. Кеп маданиятында логикалык басымды туура коюу чоң мааниге ээ. Сөздөрдү так айтууда орфографиялык сөздүккө таянсак, ойду так берүүдө логикалык басымды туура коюу керек. Көбүнчө дикторлордон кеткен ката каяк жүрөт. Логикалык басымды
атайлап подчеркивать етіп айырмалап айту деген жоқ бұл дикторларда. Мисалын, асыл алманың ағын емес, қызылын жақсы көреді. Көрдіңіз? Бұл жайырақ, биігірек айтыла тұрған сөз, бұл адамның ойының негізін елеген предикат қатарында тұрған сөздерге логикалық басым düşөт. Бауырекі сөйлем, мен жұмышқа барам деген сөзді жөнел айтып қойса болады. Мен жұмышқа барам, мен деген сөзді басын. Мен жұмышқа барам, жұмышқа деген. Мен жұмышқа барам, барам деген сөз. Бір еле жөнекей сөйлемді 3 жолы басым жасса болады. Бір еле сөйлемді айтайын мен сізге. Bir фразаны. Асан аға туғандарына келіп кетіп жатады. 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 Bir еле оқшош фразаны қандай бөлсең, ошончолук жаңы маани келіп жатады. Ал қонақ үйінде отырады. Ал қонақ үйінде отырады. Пионер Кычан Жақып мектебіне келді. Пионер Кычан Жақып мектебіне келді. Көрдіңіз бе? Bir еле сөйлемден 2, 3, 4 маани чыгууга мүмкүнчүлүгү бар. Мына ошону синтагмага бөлүш керек. Мына академик Виноградов айтат. 2 жагынан көп маани берүүчү сөздөрдүн семантика синтакс жактан биригип, интонация жактан уюшулуп, bir маани чектеши, муну синтагма дейбиз. Мына ошондой чектөө барбы биздин дикторлордо? Жок. Булар кандай болсо шашып ушуп, синтагмага бөлбөй, интонация жактан туура айтпай, логикалык басымды койбой айтышат. Биз турмушта кандай дем алып жатканыбызга маани бербейбиз. Дегеле сүйлөө маданиятында эң биринчи орунду туура дем алуу болуп эсептелет. Бүт ошондон башат ошондон башталат да. Туура дем алуудан башталып отуруп, анан кийин анткени ошол дем алган демге таянып алып анан кийин тыбыш айтылат. Ошого таянып алып анан кийин үн чыгат. Алган абанын баары үнгө айланыш керек. Туура дем алуу бул логикалык басымды коюуга да жардам берет. Туура дем албасаң, көп эле сүйлөй берип, элдин алдына чыгып көп сүйлөп, бирок туура дем албасаң, кан басымың көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Башың ооруп, бат чарчайсың да. Эгер сен туура дем алсаң, ошо туура дем алууга таянып турсаң, сен анда уламдан улам сүйлөгүң келет. Ал эмес дем алуу, ошол дем алуу адамдын мүнөзүн калыптантат. Ошол айтып аткан сөздүн жетишине ошол дем алуу түрткү берет. Ошол ачат, акылын да ачат, кыялын, жоруктарын да ачат, көз карашын ачат. Дем алганды дагы ооз менен эле алышып, анан кайра сүйлөгүндө да ооз менен эле кетип атат да. Бул жерде мурун кызматсыз калып атат да. А дем алуу дегенде ооздун тиешеси жок. Ооз дегеле дем албайт, ал катышпайт. Анын милдети эмес ал. Станоктун милдетиндей болуп эле. Мурун демди мурун алыш керек. А мурун алганда билинбей эле турмуштук эле демди алып коюш керек да. А ооз только дем ошо мурун алган демди пайдаланып эле сүйлөп туруш керек. Анткени мынакей азыр эфирди байкап көрсөңүз, Ала тоонун алып баруучулары, 5 каналдын алып баруучулары, НБТныкы, Пирамиданыкы таптакыр эле эфирден дем алганды, дем алуу гимнастикасын таптакыр эч ким жасабайт. Ооз менен дем алып, өзөрүп, анан кайра ооз менен сүйлөп, балчылдап отуруш бул эң жеткен кесипкөйлүктүн маданиятсыздыгы, анан кесипкөйлүктүн профессионалдуулугунун жоктугу болуп эсептелет. Ар бир сүйлөмдү бүткөн сайын деген ушул дем алуулардын баары эфирге кетип атат. Радиодо да ошондой. Бул кадимкидей эле брак. Биз билбешибиз керек, угулбаш керек, бизге жетпеш керек. Даже микрофон эмес турмушта деле сүйлөшкөндө биз дем алып атканыбызды эч ким сезбеш керек. Ал эч качан байкалбаш керек. Ал мурун менен алыш керек дем. Биздики деп алып эле ооз менен дем алабыз, кайра эле сүйлөп, кайра дем түгүндө кайра алып атпайбызбы? Алас келгенсип микрофондун астын ушун жасап коюп атабыз биз. Үн коюу деген дагы чоң бөлүм бар да. Сүйлөө үнүн коюу, сүйлөө үнүн ачуу, сүйлөө үнүн өстүрүү. Чыныгы турмуштагы калпы жок, апыртмасы жок, ашык жок, кооздомосу жок. Кандайдыр бир өзүндө жок бир тоналистти алып ошону менен сүйлөп кыйналуу эмес. Өзүнүн туубаса үнү бар да. Биз ошонун базасын табышыбыз керек да. Жаратылыштан Кудайдан берилген үнүбүздү балким өзүбүз билбей кысып сүйлөп калышыбыз мүмкүн.
балким ошол эң жакшы боекторун таба албашыбыз мүмкүн да. Ошондуктан профессионалдар бизге ошол үндү тапканга жардам берет да. Үндү ордуна коюу. Биздин үнүбүз радио угуучуларга, телекөрүүчүлөргө абдан жеткиликтүү, татынакай, жаздын жагымдуу желиндей угулуш керек, сезилиш керек ошолоргочу. Ошолордун жүрөгүнө бир кандайдыр жакшы таасир калтыруучу үн болуш керек. Кээ бири бар да кооздоп эле бир жагымдуу бир уккулуктуу үн менен сүйлөйм деп эле өзүндө көп өнүкпөгөн жери менен сүйлөй беришет да. Ал эмнеге алып келет? Ал ошол кадрдын монотоннусун алып келет. Ал мындай тирүү эмес. То есть алган тональныйсы ал ошол кыздын же жигиттин өзүнүн адамдык мүнөзүн, адамдык көз карашын, адамдык сапатын ача албай турган үн болуп калат да ал. Ал калп үн болуп, калп сүйлөө болуп калат да, кооздоп элечи. Кээ бирлер балким мындай тамагына салып сүйлөйт, кээ бир тамагын кысып сүйлөйт. Бир эле айтсак, мисалы үчүн фронт деген сөздү же болбосо Франция деген сөздү Франция, же фронт деп сүйлөп калышы мүмкүн да. Бул өзү тамакка салып, бирок көпчүлүк аны байкабашы мүмкүн. Бирок муну жана кесипкөй кишилер мунун баарын дароо эле табат да, билет да эмнеден кетип атканын. Анан кээ бирибиз жанагы туура эмес үндү пайдаланып атабыз да, керек деп атат. Аябай баягы өздөрүн кыйын көрсөтөм дейби, же болбосо мен баарынан мыкты болом дейби, ошо үндөрүн келип алып кысып, анан кыйкырып, өкүрүп, анан бир өзүнчө бир эмоцияга берилип алышып, анан ошолор үндөрүн ошол аркылуу берем, ошол аркылуу жеткизем, ошол аркылуу кабарды мен угуучуга жеткизем дегендей бир туура эмес жолго коюп коюп атышат. Элдерге ошол туура эмес алынып аткан үн көпчүлүк массага өтүп кете бериши мүмкүн. Билимдүү, түшүнүктүү, көз карашы күчтүү, бар жок түшүнгөн, анан жашоодон ар бир адамдан мындай жеке гана чындыкты гана мындай бир сураган, анан ошого ошол чындыктан мен тамактангысы келип, ошонун чынын уккусу келип аткан деңгээлдерге, мындайча айтканда, бул үн аябагандай аянычтуу, анан калп болуп чыгат да. Биз радио телевидение маданияттын очогу болуп эсептелгенден кийин биз эң биринчи иретте туура сүйлөй алышыбыз керек. Сүйлөө маданияты эң биринчи орунда мына ушул маселе туруш керек. Азыр мына демократиянын заманы болуп атат да. Эч кимге башчы эмес, эч кимди көзөмөлдөбөйт да. Мына ошол убакта көрүүчүлөрдүн, угуучулардын табити жогору болсо, балким ошолор алып баруучулардын сүйлөгөнү тескери чыгар да. Азыр алып баруучулар эмес, тескерисинче жалпы көрүүчүлөр ошо алып баруучулардын тилин тескей турганга келип калдык да. Байланыш телефону 0558 Латарзанбада попкорн аппараты. Кызыктын баары башталды. Биз радио телевидениеге чыгарардан мурда алып баруучуларды кандай бир ошол бир талаптарды коюп, ошол талаптардын негизинде гана ошолорду эфирге чыгарсакпы деген ой болуп атат да. Мурда мен айтып атпаймынбы, баягы көркөм кеңеш бар болчу деп. Мына ушул көркөм кеңеш өздөрүнүн алдына бир чоң маселе, чоң талаптарды кое билсе, ошонун гана негизинде анан бир аларды окутуу жолу менен болобу, аларды үйрөтүү жолу менен болобу, аларды бир кандай тарбиялоо жолу менен болобу, ошондон кийин гана биз эфирге чыгарсак. Сөзсүз түрдө эми сулуу болсун деп айтыш кыйын, телегеничный болуш керек. Телегеничный бет. Ошол экрандан көргөндө жок дегенде баягы мурдуң бучук көзүң кыйшык болбосун дегендей кеп да, иши кылып мындай жакшынакай бир телегеничный ошондой көрүнүшүң керек сөзсүз түрдө. Эгерде ошонун баары шайкеш келсе, өңүң телегеничный болсо, үнүң жанга жагымдуу болсо, сүйлөгөн сөздүн техникасын билсең, басымды билсең, логикасын билсең сүйлөмдүн, анан тил маданиятың күчтүү болсо, ассоциация, медицина деп сүйлөбөсөң, конституция деп сүйлөбөсөң, андай адамдар бул турмушта биздин көгүлтүр экранда эфирде аябай аз, жок десек да болот азыр. Мурунку убакта ошол ар бир дикторго
эфирге чыккан дикторларды биз ушундай суктануу менен үй бүлөбүздүн мүчөсү катары жактырып, анын үндөрүн жактырып, анын үнүнөн жазбай таанып, анын жүзүнөн жазбай таанып, аттарын баарын жатка билип жүргөн болчу болсок, аябай суктануу менен карай турган болчу болсок, бүгүнкү күндө алып баруучуларга суктанган көрүүчүлөр жок эседе. Массалык маалымат каражаттарынын обосу улуттук тилдин өз нугунда өнүгүшүнө таасири чоң. Алып баруучулук, дикторлук бул өзүн көрсөтүп таанытуу эмес, аны искусство, өнөр катары билип, ага жооптуу болуп, илимий көз караш менен мамиле кылуубуз абзел.